Сиздердин үйлөрүңөрдү бузбайбыз, эч кандай бузуу болбойт. Алдыңарды жолдун жоюн, фасадын жасай бергиле. Сулайман тоону азыркы ак буура менен кандай сыймыктансак, Сулайман тоону дагы ушинтип тегеретип, адамдар мындай велосипедтеп, жөө басып, алдараак болуп, скамейкалар болуп, адамдар ушинтип Сулайман тоону айланып, мындайдан бир туристтер дагы, биздин шаардыктар дагы и Ошко келген коноктор дагы ошентип айланса деген мындай оюбуз да. Ошондо бул жака адамдар келет, жолдон мындай бир QR код болуп, адамдар интернетке кирип, Сулайман тоонун тарыхына кызыгат. Ушундай бир сонун жай болот. Чет элдиктер Ошко келгенде биздин жанагы көп кабаттуу үйлөрүбүз, гостиницалар менен таң калтыра албайбыз. Биз Оштун тарыхы, Оштун маданияты, Оштун көп улуттуу эли, Ошто эми мына кыргызы, орусу, өзбеги, татары, түркү, баардык улут бар. Биз ушул ынтымагыбыз менен, достугубуз менен сыймыктанабыз, тарыхыбыз менен сыймыктанабыз. Анан мына ушундай вело жол, дорожка и тротуар болуп, мындай жакшынакай кылып өтсө, ондайынан барып, анан жанагы погранслужба бар да, погранслужбанын үстү менен өтүп, мындай айланып, шаарда ушундай кечке маал жыргап жүрүшсө деп ойлойбуз да. Мына ошого биз акча каражатын табабыз. Эгер ошону алып өтсөк, мына жакында баштасак, балким бир айбы, 2 айбы баштасак, азыр Азамат мырза архитектор азыр долбоорун УКС менен чогуу баштасаңар, мисалы, жакшы болот. Эми ошону эл өзү жакшынакай кылып сырткы фасадын мына сиздер жасап берсеңиздер, кандай кылып архитектор жасап берсе, моундай кылып жасайлы сыртын. Ал жерде жашай бересиңер өзүңөр. Сиздердин үйлөрүңөрдү бузбайбыз, эч кандай бузуу болбойт. Алдыңарды жолдун жоюн, фасадын жасай бергиле, жасап, жакшынакай кылып жасай бергиле, жасап, жакшынакай кылып жасай бергиле. Быйыл биз жолду жасайбыз, анан калганын эми кийин мамлекет бутка турганда, мындай мүмкүнчүлүк болгондо, анда силер менен дагы бир келип акылдашабыз. Аны эми эмки жылы кылабызбы, анын аркы жылы кылабызбы, 5 жылдан кийин кылабызбы, 10 жылдан кийин кылабызбы, аны көрөбүз. Бирок силер кышка чейин азыр жакшынакай кылып жолдун боюнда бузулуп жатпайбы, ошонуларды жасап, жакшынакай кылып жашай бергиле. А биз бул жактан жолубузду өзүбүз кыла беребиз. Өткөндө Улукбек мырзам болуп, биз көрүп чыкканбыз. Ал жол, мисалы, мындай жакшынакай жол кылабыз, жол кылабыз. Биринчи жолду бүтөлү. Биздин бул эмне үчүн? Эгерде биздин акчабыз абдан көп болуп, бюджетибиз толуп, шаарда проблема, башка проблемабыз калбай калганда, конечно, силерге бир жакшы жерден үй куруп берип, силерди жакшынакай кылып, батаңарды алып, ошол жерге көчүрүп алып барып, анан кийин биз бул жол үйлөрдүн баарын алып, парк кылып, кеңейтип, Сулайман тоону ачып, мындай жакшынакай кылсак болот эле, болот эле. Бирок азыр андай мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ошон үчүн жакшынакай кылып жасайсыздар, а калган пландарды биз силер менен келип акылдашып турабыз. Жолду жасайбыз жакшынакай кылып. Азыр эми эч ким сиздерге келип, быйыл мына эртең бүрсүгүнү келип, монтип бузуп баштайбыз деген жок. Келип атат. Ошон үчүн кыжалат болбой, азыр жакшынакай кылып жол четин оңдогула, туурабы? Оңдогула, анан кийин келечекте кандай план болот, аны көрөбүз. Түшүндүңүздөр да? Быйыл сиздерге келип үйдү бузганга бизде азыр андай планыбыз жок. Alloh taolo mana shu o'zimizni mamlakatimizni obod qilsin. Mamlakat uchun, el uchun xizmat qilayotganlarga Alloh taolo yengillik, omad bersin, kuch quvvat bersin. Alloh taolo mana shu Navoiy ko'chamiz ham obod bo'lsin. Allohumma solli va sallim va barik.